Өзүң жөнүндө тааныштырып өтсөң. Менин атым Умар. Фамилиям Калдыбеков. 2010-жылы төрөлгөм, 15-январда. Вот мен азыр силерге проектти көрсөтөм. Кайсы немеде жасалган? Мен Turbo Warp. Turbo Warp. Жакшы. Көрсөтөр. Вот бул мугалим балдарга үй тапшырма эмне бердим деп сурап атат. Вот мугалим ушундай каякта эле? Так, шашпа. Вот. Киргизип атасың, клавиатурадан. Клавиатурадан киргип. Ырды жаттамай, э? Ырды жаттап. Десе? Ырды жаттап десе, вот макул дейт. А бирок деген туура эмес жооп берсе, туура эмес. Туура эмес жооп берсе, называется эчтеке. Бул ошондо шарттык текшерүү экен, э? Ооба. Жакшы. Так, башкаларын көргөзө бер. Башкаларды. Оюн жүрөт, анимацияң жүрөт. Эме бар. Рамадан. Чоңойтуп ал. Экранды чоңойтуп ал. Деди. Азыр мен чоңойтуп. Так. Бул орозо жөнүндө айтып берип атат. Бул Поехали дейт. Что такое пост Рамазана? Пост в Рамадан, Ураза, это обязательный для мусульман строгий дневной пост в течение девятого месяца исламского лунного календаря, являющийся одним из пяти. Так, жаңы анимация экен, э? Жакшы. В течение 29-30 дней верующие воздерживаются от еды. Он говорит, что такое пост Рамазан. Он говорит, вот я тебе расскажу. Жакшы. Молодец. Так, дагы кандай проектилериң бар? Дагы эме, дагы кайсы проекттер бар?